Баардыгын санат, туура. А бул болсо баардыгын киргизет, бүткүл дүйнөнү киргизип салат. Ошон үчүн, туугандар, кыямат күнү кулак суралат деп атат, көз суралат деп атат. Бул амал. Бул эмне экен? Амал. Унутпайлы, амал, амал. Демек, тилдин сүйлөгөнү өзүнчө амал экен, алкым өзүнчө амал экен, көздүкү өзүнчө амал экен, кулактыкы өзүнчө амал экен. Ой барго, күмөн, бул дагы амал. Жакшы күмөн сүрөп жүрүңүз. Ата энеңизге жакшы күмөндө болуң, аялыңызга жакшы күмөндө болуң, балаңызга жакшы күмөндө болуң, кошунаңызга, мусулмандарга жакшы күмөндө болуң, досторуңузга, туугандарга жакшы күмөндө болуң, момундарга жалпысынан эле жакшы күмөндө болуң. Нак факт жокпу сизде? Эмне кыласыз жаман күмөн сүрөп? Жаман күмөнгө сурак алат Алла Таала. Жаман күмөн сүрөдүңбү? Так, далилиң барбы? Эртеге сурак бар. Жакшы күмөнгө жок да, далил суралбайт. Жакшы күмөнгө сооп аласың, жаман күмөнгө күнөө аласың. Жакшы күмөнгө Алла Таала эртеге сурагын, далилди сурайт. Жакшы күмөнгө, жаман күмөнгө сурайт, жаман күмөнгө сурабайт. Жакшы күмөнгө сурабайт. Мен сиз тууралуу жакшы күмөн сурадым, Алла Таала менен мына ошо намаз окубайт болчу, бирок намаз окуса керек деп күмөндөп койдум да. Эми буга эми Алла Субханала Таала менен сурабайт: эмне үчүн сен ушуну намаз окуйт, ушу.